Ар бир көчкөн, биз алты үй менен калып калганбыз. Ошол вазияттын бери бизге же жаман азырдан, же курсактан жер жок. Арызданып калганча бул жерге экинчи жолу жазышым. Алты кетип, эч толк жок, результат жок. Азыр мынандай жамгыр жааганда чыгып тур дейт, тууганга барып тур дейт. А мен бир өзүм семьямда үч семья жашайт. Азыр канча үй бүлө бар ошол жерде? Алты эле үй бүлө. Калган баары чыгып кетти. Баары кетип, баарына берди бизге ана. Эмнеге силерге бербей койду же албай койдуңуздар, берген? Жок, Жаман аласың деп бир айтты. Анан болуп тура десек, курсаттан өзүңөрдүн тууганыңар, жаныңарда келип, ошол жерден аласыңар деп, ошентип алаксыз болуп, бизде жок калды. Анан кийин барсак, кийин көчүп каласыңар дейт. Ошол жерден жер жок, эме жок деп. Анан эрип барсак, айыл өкмөттөн аласыңар дейт. Биздин ана эмеден айыл өкмөт Жалпакташта 2009-жылы мораторий жарыялаган. Ири суу менен Жалпакташта эме чектөө мүмкүн эмес деп, архитектор уруксат бербей атат. Жаныбызда огород үй салайлы десек. Жалпак Таш айыл өкмөтү барбы? Угуп жатабыз, Ильяс Иванович. Сизби айыл өкмөт башчысы? Мен айыл башчысы. Бул аксакал тааныйсызбы? Тааныйм, тааныйм. Бизге кагаз менен кайрылган. Пусуров. 2017-жылкы көчкүдөн булардын да ЧСке тизмеси кирген. Курсап, анан Кароолдун аймагынан чек бериңиздер деп атат. Муну биздин маселе эмес, муну биз чече албайбыз. Биздин өзүбүздүн ошо Киров айылында, бул абаз айтып аткан айылда 15 гектар жер азыр консервация болуп, жакын арада чекке беребиз. Ошол жерден сунуштап атабыз, бирок бул жактар ал жактан албайбыз деп бизге айтып атышат. Кайсы жерде деп атасыз? Бизде эмеде, тележканын алдынан берет. Киров Алча деген айылда. Мен биздин туугандар баары ошол жерге алыптыр, баары. Биз эми ылдый түшө албай атып, жогору чыгабыз. Же суу жок ол жерде, же башка жок. Ол бул 2 жылдан же свет жок, трансформация болгондо дагы 2 жылдан кийин тиет. Мени алдап коюп, ошентип бул акимдер алдады мени көп. Кутман болгон мурда дагы Жалпакташта. Олар дагы мына жерден беребиз, мына жерден эметебиз деп. Бирок бербейбиз эмес, беребиз деп атат. Кала салайын мына жерден дейт. Ой, ал жерден, бөлөк жерлерден. Салган менен ол жерде барсам, жашасам керек болуп атат да. Эми чынын айтканда, бул азыр Жалпак Таш айыл өкмөтүнүн башчысы туура айтып атат да, бул өзүнүн айыл өкмөтүнөн эле бере алат деп азырчы. Анан кийин башка Куршап айыл өкмөтү, башка айыл өкмөт карайт. Булар буяка чыкканда полномочиясы жок. Жок, эми мына мисалы ошол мына 5 жыл болду, 5 жылга чейин айыл өкмөттөр арызданып атабыз, арызданып атабыз. Мына беребиз, мына трансформация болот деп эле алдап коюп жүрөт да бизди. Мен азыр дагы алты келген, мен азыр таппай атабыз дейт. Автобус менен келе беркилер дагы. Анда кылабыз мында. Азыр биз МЧСке тапшырма берели. МЧС менен сүйлөшүңүздөр. Макулбу? Карап туруп, ошолор эгерде ушундай кишилерден көп боло турган болсо, булар эле эмес да, алты, сиздер алты үй бүлө келесиздер дагы, туурабы? Же алар жылбайсыздар? Жок, биздин алты эле үй бүлө калган ошо көчкүн күйүндө. Жок, ошону айтсам, сиз кетели деп атасыз, азыр беш үй бүлө чыгып кетет атасыз. Баары бирге кетебиз. Ошо мени ошолор Сиз жөнөттү. Хорошо. Анда мындай кылабыз. Биз анда муну караштырайлы. Караштырып, ошо жер болгондо сиздерге кабар беребиз. Макулбу? Ол тууру, мен карап деп ушундай деп эметтем. Мурдагы губернатор эми ошондой деген эметкенде. Мен эртең жамгырда чык деп атат эми, алигиде көчкү басып кетпесин деп. Биз чыгып мына 11, 15 неберем бар. Ол эч жерге батпайт экен да. Жок, анан эме болсо, бир жолу касарка түшүп келип алып, кайра барып, кайра келип үйүмө дагы. Анан дагы ушул атат, эртең жамгыр басылгандан кийин болду, кайра барып жашап калам. Унутулуп калат экен дагы, кайра эле олар аким деле, айыл өкмөт деле болду, эсинен чыгарат. Качан күч келгенде, мен деле ошо өткөндө ошондой жамгыр жааганда кошунабыздын огородунан бир үйдүн орду көчүп кетти. Мына барып тартып берейин дедим эле аны эметкенден кийин. Же качан топурактын алдына калгандан кийин жер береби, билбейм, бул айыл өкмөттө. Аким деле. Мына бул жерден Алайчиев болгон. Райондо акими барбы? Олжобай болгон. Өзгөн. Жазганмын ошого дагы эмени. Арызды берген. Бөлүм башчысы ачымда жана элдик жыйынтыгына из берген. Мен угуп атам. Мына Тургуналы Кадырбеков дейт, э? Монахилар. Жакшы билет мени бул киши. Да, мына маселени чечпесиңерби? Бул жак туура айтып атат да. Эртең азыр баягы жаан башталганда баазы айтабыз баарын чыгаргыла депчи. Анан мен түшүнбөй калдым, ошол мезгилде эмне үчүн ал деле семья кылып калганда ханага берген? Булар ушул МЧС список кылганда биринчи этапта кошулбай калган да булардын списогу, мен билгеним боюнча. Экинчи этап деп коюп, булар илинбей калган Ана папканы алып бер. Бул аксакал артынан келген. Азыр эми айыл өкмөтү башка нерседен эмес, бул макул эмес жерден алып. Ильяс Исламович, азыр Копиясын алган мынандай. 101 адам көчүрүктө турат да. Көчүрүктөчү. Канча адам? Балалары кошуп 101 адам. Бул кишилер барбы тизмеде? Бар. Тизмеде бар. Азыр ошол бере турган трансформация боло турган жер эмне? Өйдөдө, тоо жакта болот. Жок, ошол айылдын эле, жогорку айылдын эле этегинде, бул аксакалдарга жакын эле жерде. Азыр кеп пландар чийилип, 140 үй бүлө, 140 чек уже даярдалып бүтүп атат. Ал жерге кеп планда суусу келип, электр энергия бүт баардыгы. Сүйлөсөң келбейт, эй. Бизге жетпеди, таза суу ичип атабыз биз. Каякта таза суу келип атат бизге? Ошол жерде калып үй бүлөгө ушунча жылдан бери алып келдиңби? Ол жерге каердеги суу келет? Туурусун айтып, туура сүйлө деп алабыз дегенден кийин. Эмне үчүн мурунку айыл өкмөттөр дагы ошол баардыгына берип туруп, биздин немедеги мына 17-жылы декабрда бирге эле чыккан МЧСтин чечим. А биздин жаныбыздагы райондар эмне кылат? Баласы эмне кылат? Куршап кароол уруксат берсе, сиз ошол жерден алсаңыз, бизге деле жакшы да. Биз алга эч сиздин башка айыл өкмөттөн алганга каршы болбоп жок, эгер алар макулдук болсо. Сен ошону сен кылышың керек да. Сен ошон үчүн буларга айтышың керек. Мынандай бол, менде жер жок. Сен билесиңби, 2009-жылы трансформация чыккан. Ири суу менен Жалпакташка жер көчкү болот, ал жерде 40% гана жер көчпөй турган жер бар деп. Болбосо мен ошол протоколду райондон таап туруп сага көрсөтөйүн. Эмне үчүн ири сууларга берип атат жерди? Заргерге эмне үчүн берип атат? Кароол айыл өкмөттөрдө. Болду, мындай кылайлы. Давлет аке. Мындай кылайлы кандай? Азыр мына корутунду боюнча корутундусун алгыла. Сураштыргыла, эмне үчүн ошол мезгилде берилбей калды депчи. Анан кийин баягы МЧСнин өзү өткөргөн тапшырма бербедикпи бала. Билесиңер, кат жазганбыз. Именно ушундай коркунучу бар, жер көчпөй жере турган жерлерди чыгаргыла кишилерди депчи. Каяка чыгарасың жер жок элечи. Ошондо караштырыла дагы, анан жообун берилет бул кишиге. Макулбу?